رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Хасани Басри рахматулла алейхи Рамазан айы тууралуу мынтип айткан: إن الله جعل هذا الشهر مضمارا لخلقه فيستبقون فيه بطاعته، سبق أقوام ففازوا بالنعيم وتخلف أقوام فخابوا في الجحيم. Улуу Аллах Рамазан айыны мелдешүү, жарышуу майданы кылган. Рамазан айында жарышуу, бул дүйнөдөгү жарышуу сыяктуу стадиондорго, спортзалдарга барып чуркап, мушташып же башка жарыштар сыяктуу эмес. Рамазан айындагы жарышуу бул Кудай Таалага болгон кулчулук менен дейт. Фаястабикуна фихи битаатихи. Кудай Таалага кулчулук кылып, Куран окуп, зикир кылып, намаз окуп, кыскасы, кандай жакшы иш амалдар болсо, мына ошондой амалдарды көп аткаруу менен жарышышат дейт. Сабака аквамун фафазу бин наим. Мына ушул жарышта бир топ адамдар озуп, биринчилик орундарды алып, алар бейиш менен сыйланды дейт. Ал эми бир топ адамдар, башка бир топ адамдар Рамазан айындагы мелдештен ийгиликке жетпей, Рамазан айындагы мелдеште артка калып, тозокко кирип, зыянга учурады дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, убакыты кирер менен ооз ачуу бул эң сооптуу болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Сахл бин Саад радияллаху анху риваят кылып, мынтип айтат: ла язалу насу би хайрин ма аджалул фитра. Адамдар дайыма жакшылыкта болушат, эгерде ооз ачарды тездетип, убакыты кирер менен ооздорун ачышса дейт. Эгер убакыты кирер менен ооз ачышса, дайыма жакшылыктын үстүндө болот. Мына ошол себептен биздин аалымдарыбыз айтат: күн батары менен оозду ачууду тездетүү бул сүннөт амалдардан дейт. Мына ушундай, ушул сыяктуу эле Абу Ханифадан дагы риваят болгон дейт. Аннаху кал, Абу Ханифа мынтип айткан экен: биз үчүн ооз ачууду тездетүү бул жакшы амалдардан болуп эсептелет. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде мынтип айткан дейт: саласун мин сунанил мурсалин. Үч нерсе бар пайгамбарлардын сүннөтүнөн дейт. Анын биринчиси таахиру сухур, сухурлук, саарлык жегенди бир аз кечиктирүү, түндүн акыркы бөлүгүндө жеш дейт. Экинчиси ва таажилул ифтар, тездетип, убакыты кирери менен ооз ачуу дейт. Үчүнчүсү ва вадул ямини ала шимали тахта суррати фи салат, намаз окуган кезде оң колду сол колдун үстүнө коюп, киндиктин астына коюу дейт. Бул сөз Бадаи Санай аттуу китептин төртүнчү тому, 288-бетинде келген. Урматтуу мусулман бир тууганым, мына ошол себептен биз менен сиздер канча бар убакыты кирери менен ооз ачалар. Бирок эгерде убакыты кирдиби, кирбедиби деп шектене турган болсок, жакшысы эмне кылышыбыз керек? Бир аз кечиктиришибиз керек. Убакыт кирдиби, кирбедиби деп шектенип, эки анжы боло турган болсок, ооз ачууду токтотушубуз керек. Эмне үчүн? Себеби кокустан эгер күн бата элек болсо, орозобуз бузулуп калбасын. Ошондуктан тездетүү дегенде убакыты кирер менен, жанагы эки анжы болгон убакытта эмес, убакыты киргенден кийин анан биз оозубузду ачышыбыз керек. رمضان يا رمضان، رمضان يا.